Сиздерди көңүлүздөрдү Кыргыз темир жолунда бүгүнкү күндө болуп жаткан мыйзамсыз иш аракеттерге бурсам дейм. Өткөн жылдын ноябрь айында мен бул маселени көтөрүп мамлекеттик стратегиялык ишканада Казакстандын жараны Хасанов Алимжан биринчи орун басары болуп иштеп жаткан айткан элем. Кыргыз темир жолу ошондон көп өтпөй Хасановду жумуштан кеткенин кабарлашты. Көрсө бул элди депутаттарды алдоо болуптур. Темир жолдун жетекчиси бүгүнкү күндө көпчүлүктү алдап чет элдик жаранды Хасановду кеңешчи кылып дайындап ошол эле кабинетинде ошол эле укуктар менен калтырып иштетип отурат. Анысы аз келгенсип жол транспорт комитетине кошо алып келип отурат, парламентке ак үйгө чейин алып келип отурат ошол адамды. Бул Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын сыйлабастыгыбы? Темир жолдун жетекчисин, кеңешчисин, жардамчысын кереги барбы өзү? Урматтуу ГКМБ, башкы прокуратура кайсы жакты карап отурушат? Мына бүгүнкү күнү же болбосо бизде башка элдин жарандындан башка мына Кыргызстандын жараны жок болсо темир жолдо иштеп, татыктуу иштей турган. Өкмөт, мен бул маселени көтөрүп атам, сиздер кайра эле алып келип атасыздар.